мындайда обычный жумушта иштесең обычный зарплата аласың. Обычный зарплата менен обычный жашоо жашайсың. Обычный жашоо менен сен эч кимге интересный адам эмессиң. Ошон үчүн жигиттер рискуйте, делайте. Мен 7 миллион карыз барсам дагы я рискую, я делаю. 10 миллионго барганча 20 миллионго барганча кылам деген сөз менен мен билет да кээде адамдарчы. Анан кийин ушуну айтып атып кээде ойлонуп кетем да. Кээдегилер газ деп ойлоно алат депчи, деп туруп болгон нерсесин баарын сатып, болбогон жагына билбеген рискине, билбеген бизнесине кирип кетпе. Кирип кеткендер да бар да, ален. Конечно, баягы неуспешный ушинтип рисковать этип болбой кеткен адамдар бизди унутуп деле калабыз. Бирок болуп кеткендер, ой, мына могу рисковать эткем, ошон үчүн окушуп кетти деп ошолор пример кылып эсте калып калабыз да. Мен ошол нерседен корком. Мен уголуп бирөө туура эмес шак кылып алат депчи. Туура эмес рисковать эте алат депчи. Анткени өтө маанилүү туура сөз бар да. Риск имеет свойство накапливаться деген сөз бар. Сен встречкага чыктың бир жолу. Машина менен. Эчтеке болгон жок, может. Экинчи жолу чыктың, эчтеке болгон жок. 10-нчу жолу чыксаң да эчтеке болгон жок, бирок 11-синде бирдемке болот да. Любой риск тип капля болуп бир күнү жарылат да. Машиненин негизи статистика боюнча машинанын авариясы аябай көп болот самолеттон караганда. Машинеге сен отуруп жүрүп бир күн полон авария чөйсүң. Чоң болуп кичинекей болойм, бар да статистика боюнча. Мен бир нерседен өкүнөм. Мен бир окуучуларым бар болчу. Мен биринчи курс болгондо 10-чу, 11-чи, 9-чу класста 5-6 окуучум бар болчу. Жанагындай акылдуулар таймашы деген мемтек республика арасы болчу да. Город арасы болчу, республика арасы болчу. Мен ошого даярдачым. Анан ал балдарды жакшы даярдап аракет кылды. Өтө акылдуу балдар болчу. Монтип биринчи өзүнүн районунан биринчи турдан утту. Экинчи турдан өттү райондон, үчүнчү турдан өтүп, 4-чү турда республиканский 5 командага, 6 команданын арасына кирип өтө достижение болду да. Анткени биринчи место аларга ноутбуктар болчу, дагы чоң сыйлыктар болчу, бабы болчу да. Анан мен буга чейин өздөрүнүн тактикасы бар болчу негизи. Билген суроолорун колун көтөрөт, жооп берет, бал алат. Билбеген суроону көтөрбөйт, анткени туура эмес жооп берип койсо минус ошол балды наоборот алып коет да. Анан финалдын астына келип алып туруп аларды чогултуп алып, жигиттер депчи. Жигиттер, короче, бул деген силердин жашооңорду решать эте турган нерсе. Бүгүн күн жана кинодо болгон эмелерди көрүп алыпчы. Бүгүн рисковать эткиле дейм да. Суроолорду билсеңер да 50% билсеңер да тандай бергиле, биринчи колду көтөрүп, жооп берсеңер да жооп бердиңер, жооп бербесеңер эчтеке болбойт деп туруп. Пардан берем, все, агай, деп туруп, анан кийин фук деп тандайт. Балды болсо биринчиге ыргыйт монт. Ошо республика боюнча командалардан биринчи болду да. Фук депчи. Мен жырып атам, жигиттер ноутбук алат ар бирөөсү деп. Анан кайда колду көтөрүп атты, кайда түштү. Минус болуп туруп, кайда көтөрүп түшүп туруп ошентип анан утпай калды да. Балдардын настроениясы жок, менин настроением жок. Мен 1 жыл бою даярданган нерседен утулуп калды да. Мен аябай ошол жерде дагы эле эсимде бар чувство. Аябай күнөөлүү сезип калгам да. Эми кийин балдар каяка кетти, эмне болуп кетти, тагдыры башкача кетти. Билбейм, бирок решающий моменттер болчу да. Анан кийин туура эмес совет берип койдумбу бир четтен деп ойлоп калгам да. Ошондой сыяктуу эле бул эмне примерди айтып бергим келип атат. Бизнесте да рисковать этерсеңер, неоправданный риск. Бир күнү банкрот болосуңар. Бир күнү уят болосуңар. Бир күнү окушпойт. Ошон үчүн бизнеске барам десеңер, рисковать этиш керек, бирок рисковать эткенден кийин ашып каласыңар. Аягына вывод чыгарганда, успешный бизнес кылам десеңер, рискке обязательно баш керексиңер, бирок ага чейин неудачалар по-любому болот деген бар. Бир ушундай обязательно естественный бир нерсе катары кабыл алыш керек. Блогер болом десеңер, хейт болот. Ошону да билгиле, ушундай сыяктуу бир естественный нерселер бар да. Ошону кабыл алгыла сразу эле баштан.